Түрк комбити жашыруун махабат тасмалары Склифосовский сериалында баш каармандын ролун жараткан орусиялык театр жана кино актрисасы Ольга Красько 37 жашка толду. Окуучу кезинде Үмүт аттуу топко кирип, музыкалык жааттан жана көркөм окуу боюнча билим алган. Аталган топ менен биргеликте Орусиянын бир катар шаарларына гастролдоп келишкен. Ольга Красько 2002 жылы Табакерка театрдык студиясына кирген. Ал жактан ата, кооптуу байланыш жана узакка созулган жаңы жылдык түштөнүү спектакльдеринде дебюттук роль жараткан. Жаш актриса дал ушул спектакльдерде мыкты чеберчилигин көрсөтүп, берилген ролдорду ийине жеткире аткарган. Ал тургай режиссер ага театрда калуу сунушун киргизген. Ал университетти аяктагандан кийин Катын пост, Түбүндө жана Белокси блюз спектакльдеринде роль жараткан. Улам жаңы спектакльде роль жараткан сайын актерлук чеберчилигинин деңгээли өсүп, барган сайын татаал ролдор сунуштала баштаган. Ольга Красько 2-нчи курста окуп жүргөндө Жандармская история тасмасына тартылууга сунуш алган. Андан кийин 5 сериядан турган Пуаронун катачылыгы тасмасына тартылып, кийинчерээк Түрк комбити тасмасында роль жараткан. Ал ролу актрисага атактуулукту алып келген. Андан соң Есенин, Алтын музо, Тагдыр белгиси жана Өзүнө тартуу тасмаларына, Эркектер жана Аялдар сериалына тартылган. Актриса жеке жашоосу тууралуу коомчулукка айтып, талкуу жаратууну жактырбайт. Ал 2006 жылы Олеся аттуу кыз төрөгөндүгү маалым болгон. Көп өтпөй кызынын атасы актер, режиссер Дмитрий Петрун экени айтылып, түгөйлөр тынчтык жолу менен ажырашканы белгилүү болгон. Ольга Красько 2016 жылы Остап аттуу уулду болгон. Бирок актриса баланын атасы жаңы сүйүктүүсү ким экенин эч кимге айткан эмес. Бир жылдан кийин актриса үчүнчү наристесин күтүп жатканы тууралуу маалымат тараган. Айрым маалыматтарга караганда, актрисанын экинчи күйөөсү жеке ишкер Вадим Петров аттуу адам экени айтылып жүрөт. Азыркы учурда ал Сыйкырчылар аттуу комедияга тартылып жаткан кези.